Ассалому алейкум, Алланын сүйгөн кулдарын, акыйкатты жеткирген акындын экен ырлары болсо экен деп айтканым. Көңүлдөргө миңдары угуп жүргөн жандар бар, укпай балким калган бар. Бир хадистин айтайын, чындап кулак салгандар. Ким кыямат күнгө ишенсе, кошуналарын сыйласын деген экен пайгамбар. Кошуна деген кошуна, бир күйгөн жашооң отуна айланган жакын тууганга, айланган жакын досуңа кол сунуп жакшы жашагын, коңшунуң калбай досуна. Кошунанын жакшысы көңүлүңдү агартат, кошунанын жаманы өмүрүңдү карартат. Кандай адам болгонуң кайран жаның өткөндө кошуналар баары айтат. Кошунаң күйсө, күйө жүр, кошунаң күлсө, күлө жүр. Кошунаңдын акысы кыяматта суралар, кыйын экен, биле жүр. Жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакыргын. Акылсыз болсо кошунаң, сабыр менен иш кылып, асылы болгун асылдын. Жакшы болсо кошунаң, жакшысы болгун жакындын, ийгилиги кубансын ийниңден алтын башыңдын. Душман болбой коңшуга, дубалыңар бир болсун. Сыноосу көп турмушта, чыдамыңар бир болсун. Кулдук кылып кошулуп, кудайыңар бир болсун. Сырын билип дубанын, сураарыңар бир болсун. Жерден алган береке жемишиңер бир болсун. Жеңилбестен ылайым жеңишиңер бир болсун. Бергенде кудай сүйүнтүп, барганда жайга түбөлүк бейишиңер бир болсун. Жакшылар жашайт ар качан көңүлгө тикен ыргытпай. Байкабай катуу сүйлөсө, анысын көрөт кылмыштай. Кара түн түшсө коңшуга, жарыгын чачып жылмайып, жанып чыгат жылдыздай. Кошуналары коңшулар түбөлүк бирге болчулар. Кокуйлап калсаң, эң алгач кошунаң гана кол сунар. Ынтымакты бекемдеп, бир жакадан баш чыгар, бир жеңден бирге кол чыгар. Коңшулар мыкты болгон соң, береке толот көчөгө, көчөгө бакыт келген соң, айланаң аймак баарысы нурданып турат өзү эле. Чыныгың анык кошуна, бир туугандай сыйлашып, бир туугандай сырдашып, жакын болот дечү эле. Мергенчилер илгери уудан кайтып келчү экен, шыралгасын эң алгач коңшуларга берчү экен. Көрсө, кошуналарга кыргыздын сыйын урматы түгөнбөгөн кенчи экен. Азыркы биздин заманда айтаарым баардык адамга: суу талашып тебишпе, жер талашып сөгүшпө, болору болбос дүйнө үчүн көңүлдөрдү кейитпе. Тирүүлүк деген эң кыска, байкатпай келип бир күнү жаныңды алат периште. Жакшылык болсун тапканың, жакшы сөз болсун айтканың. Аллахым кошуналардын ачык кылсын асманын. Ак калпак улууң элиме ак тилегим даптайын. Кыргыздын ар бир коңшусун кырсыктан кудай сактагын.